Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Мына быйылкы жыл кыргыз журтчулугунда, кыргыз коомчулугунда өтө бир маанилүү жылдардын бири катары белгиленгени турат. Себеби биздин президентибиз быйылкы жылды маданият жана иман жылы деп белгилеп атпайбы. Мына ушунун алкагында быйыл улуу манасчы Сагынбай Орозбаковдун 150 жылдыгы белгиленмекчи. Жакында эле Улуттук илимдер академиясынын чоң залында окумуштуулардан, манас изилдөөчүлөр, жазуучулар катышкан, студенттер катышкан чоң бир конференция болду. Бул конференцияда ушул улуу манасчынын 150 жылдыгын кандай белгилөө боюнча сөздөр айтылды, ошо пландар түзүлдү. Деги биздин бактыбызга могу 20-кылымдын башында 1922 жылдан 26 жылга чейинки аралыкта ушул 4 жыл аралыгында Сагынбай Орозбаковдун манасы кагаз бетине түшүп калгандыгы болуп отурат. Мына ушул Ибраим Абдрахманов тарабынан бул чоң агартуучу адам болгон. Ибраим Абдрахманов тарабынан алгач араб арибинде жазылып алып, кийин латин графикасына өткөндө латин графикасына кайрадан көчүрүлүп, машинкага басылып, анан ушул Улуттук илимдер академиябыздын кол жазмалар корунда сакталып турган Сагынбайдын манасы момундай чоң көлөмдөгү китеп болуп, 2010 жылы Хан Теңир деген басмадан ушул китеп жарык көргөн. Сагынбай Орозбаковдун манасы мификалык, мифтик окуяларга өтө бай чыгарма катары эсептелет. Ал эми Сагынбайдын чыгармачылыгын изилдеп, бул боюнча мен атайын фильм дагы тарткан элем. Бул документалдуу көркөм фильм десек болот. Анан Сагынбайдын ушул фильмди тартуунун алдында Сагынбайга байланышкан көптөгөн материалдарды карап чыгууга туура келген. Алардын ичинде ошол улуу агартуучу Сагынбайды түбөлүк кагаз бетине жазып калтырган адам бул Ибраим Абдрахмановдун дагы Сагынбай менен болгон маектерин, ошол манас жазуудан тышкаркы убактарда болгон маектерин, Сагынбайды мүнөздөгөнүн, Сагынбайды сүрөттөгөнүн, Сагынбайдын ошол айлана чөйрөсүндөгү адамдар менен болгон мамилелери тууралуу жазгандарын окуп чыгууга туура келди. Бизде Сагынбайды биздин манас изилдөөчүлөр, окумуштуулардын көбү бул диний мотивтерди киргизип жиберген. Себеби бул өзү 3 кыш бою ошо бир өзбек молдодон окуган молдо катары сүрөттөшөт да. Ошондой эле Сагынбайды сүрөттөгөндө, бул Сагынбайдын манасы жөнүндө кеп болгондо, улуу синолог бул мударис Хусейин Карасаев деген агайыбыз өткөн. Ошол Хусейин агайдын эскерүүсүндө 1925 жылы Сагынбай менен Ибраим Абдрахманов экөө бул Ташкент шаарына чакыртылат экен. Кирабкомдун жетекчилиги ошо Ташкентте отурган экен. Анан ошол мезгилде Хусейин Карасаев Ташкентте билим алып аткан жаш жигит, студент экен. Анан Касым Тыныстанов, Ишенал Арабаевтар ошо баргандан кийин бул эки залкарды ошо Хусейин агайга тапшырып, сен Ташкент шаарын көрсөт деген экен. Анан ошо Ташкентти кыдыртып, көрсөтүп жүргөндө Ташкенттеги бир зоопаркка алып баргандыгын эскерет да. Анан ошол зоопарктан кенгуруну көргөндүгүн, носорогду көргөндүгүн, кийин Сагынбай өзүнүн жанагы
Алоокенин ажайыпканасын сүрөттөгөндө ошол жаныбарларды да киргизип жиберген деп Хусейин ага эскерет да. Бирок Ибраим Абдрахмановдун жазгандарына караганда бул жерде кандайдыр бир келишпеген, туура келбеген жагдай чыгып атат. Муну ошо Ибраим Абдрахмановдун эскерүүсүн окуган адам шыр эле көрөт. Себеби ошо 25-жылы Ташкентке чакырганда, жолдо баратканда Сагынбай Орозбаков Ибраим Абдрахмановго мындай деген сөздөрдү айткан экен. Эми чоңдор мени тиги жерин айт, бу жерин айт деп кыйнашат го. Мен эми кайсы жерин айтып берсем деп экөө акылдашып барышкан экен. Бирок тилекке каршы ошо Ташкент шаарына жеткенден кийин биздин Кирапкомдун чоңдору аларга убакыт бөлбөй, аларды даже Манастагы айттырбай Сагынбайга 2-3 күн ошо шаарды көрүп, кыдырып жүргөндөн кийин чогулушуп, анан Касым Тыныстанов айтыптыр: "Ай Саке, анан жууду бетини, анан бузду ниетини деп, бул манасыңыз өзбекче болуп калыптыр" деген сөздөрдү айткан экен. Ал эми Ишеналы Арабаев болсо: "Саке, ошо билген манасыңды тезирээк айтып бүтүрбөйсүңбү? Болбосо сени сотко беребиз" деп ошол айткандан кийин Сагынбай созо бересиңби деп зекиген экен да. Анан Сагынбай ошондо аябай мындай капа болуп калыптыр. Кийин келгенден кийин, Ташкенттен келгенден кийин биз Ишеналы Арабаев тиги Ибраим Абдрахманов жазып атат. Ишеналы Арабаевдин сөзүнөн кийин, Касым Тыныстановдун жанагындай сөздөрүнөн кийин Сагынбай Орозбаков таптакыр эле айткысы келбей, биз дейт ошол Ташкентке барарда чоң казатты баштаганбыз дейт. Андан кийин келгенден кийин ошо чоң казатты өтө тар жаздырды дейт да. Өтө тар жаздырды. Эми билгеним ушул деп, анан ооруп атам деп шылтоолор менен ошентип такыр жаздырбай, араң аяк биягына чыгып атып, аке жакелеп атып, анан чоң казатты бүтүрдүм, ушу Манас бүттү деп жазат да. Ал эми Ташкентке бара жатканда, мына Кудай буйруса Манасты бүтсөк, эми Семетейге киришебиз деген баягы алдыга пландарды коюп кетишкендигин эскерет. Анан Ибраим Абдрахманов айтып атат: "Сагынбай чынында өзүн семетейчиминдечи, бирок Семетейди ушунчалык керемет айтат эле" дейт да. Тамам Сагынбайдын Семетейи жазылбай өзү менен кетти деп айтат. Сагынбай Орозбаков ошондон кийин ооруп калдым деп көлгө кетип, ошо көлдө акыркы күндөрүн ошо ысык көлдө жашаган. Ошо менен Сагынбай Орозбаков 1930-жылы дүйнөдөн өтүп кетет. Ал эми Сагынбайдын Семетейи жөнүндө бир кызыктуу окуя болду. Бул 2013-жылы мен Кытай Республикасында Кызыл Сууда Артыштын Кара Жүл деген жери бар, Кара Жүл деген кыштагы бар. Ошол кыштактын Аңыз деген айылында Төлөк Төрөкан деген чоң залкар санжырачы аксакал бар. Ошо Төлөк аксакалдын үйүндө отуруп, анан ушул силердин аңызда дагы манасчылар барбы деп сураганымда, ой бар деп, анан кийин ошол жерден бир 2 манасчыны алып келишти да. Бири Токолок деген манасчы, бул манасчы бир 65-тердеги адам экен. Ал эми экинчиси болсо 91 жаштамын деп айтты, Акканбек деген аксакал. Манастан кайсы бөлүгүнөн айтып бересиз, эмнени айта аласыз деп сурадым. Анан ал киши ошо 10 жашынан баштап манас айткандыгын, 80 жыл манас айтып жүрүптүр да. Ошону 10 жашынан айтса, 91ге чыкса 80 жыл манасты айтып келгендигин айтты. Анан бул киши айтат, бир жыйындарда, бир Үрүмчүдө бир манасчылардын ортосунда басаке деп коет, аларда жанагы конкурс болгондо ошол экинчи орунду алган экен.
Биринчи орунду Жусуп Мамай алды дейт, экинчи орунду мен алдым дейт. Бирок өкмөт Жусуп Мамайга жакшы көңүл буруп, Жусуп Мамайдын китептерин чыгаргандан кийин мен баягы экинчи орун болгондон кийин айылдык эле манасчы болуп калдым деген өзүнүн бир эмесин айтты. Анан мен ал аксакалдан сурадым, эң узак айтканда канча убакыт айттыңыз, канча саат айттыңыз десем, ой, мында 10 жыл алдында эле Төлөк аксакал айтат, 10 жыл алдында эле бул киши бир сутка айтчы, тынбай, дем албай, суу ичпей, баягы тамак жебей бир сутка бою айтчу эле дейт да. Анан эми азыр айтасызбы деп сурасам, азыр деле анча мынча айтам, бирок болбой калды, баягы көкүрөк болбой калды, дем жетпей калат. Деди, анан эми аксакал мага бир аз айтып бериңиз, кайсыл үзүндүн айтып бересиз десем, эми иним мен Сагынбайдын Семетейинен айтып берейин деди. Анан мен чоочуп кеттим, ой, аксакал, бул Сагынбай аксакалдын Семетейи жок да десем, бул силер жакта жок, биз жакта бар. Деди, анан кандай сиз жакта бар, биз жакта жок болсо десем, ал киши айтат, ошо 1916 жылы Үркүндө келгенде Сагынбай, ошол биз жактагы бир топ адамдар Сагынбайдын Семетейин угуп, манасын угуп, аркасынан ээрчип жүрүп, ошо жазып алгандар бар. Ошолордон жаттаганым бар эле деп, анан ошо Каныкейдин арманынан айтып берди да. Андан төмөндеп кирип калганда жол айрада бүт болуп, батырларга бүт болуп, атарыктап тай болуп, эл арыктап най болуп. Жана эки жүргөндө агабыз жаткан кезеңге, аркар жаткан кезеңге, абыз жаткан, аккар жаткан түзеңге, аркар жаткан кезеңге, эми чыгып барды де, кабыландар улуса, кара тоолар. Кабышат, бөктөрдө илдир салышат, ажыдар алдыла, 10 жылды бөгүп жатышат, бурулдун озун буруле, ура тартып келди. Turdaden okuruk menen koygula, paydak geldi yılkının, aylanayın çoramay, gülazıkla çaçalı, talarsız güldep kaçalı, acı darrağdılan, içi yengi yürgünde, kara çarga bulan, toğa çökket. Gelir ki kına kıştan, oy, gelelik adamdır. Bayakın nezelede, nasıl bilmez, makıllı toğa dek, kamarlı olan çorbanmada. Çok tıkıldırın anlarının arasında semete, yonbayır bülkete, omurukta bülkete, çala bulup koydular, nemine koydum ne tuydum, tuygunun açıp bergünde, tuygun tuğun havada, görgünün açıp bergünde, göz altığın havada, vallam ettin kılçırığı, kayta surap kaldılar. Kıldırağın gıtay bulup, çöldürebimin çocuk, onları verin ötkünde, atamanas kapıla görüp çağçıldı. Çalışığın aklını tutur baybı, nargöz bir kaça, karbağı bizden baybı, şergeçerler tiyevin nergeydi. Tiyevi de burnuna uzun basan, bura tartıp durbasan, yolgasın menildi, yoluna göre verdiler, acılar razılar, yolu şutu verdiler, kara çağrı kavulan, döşü kaç çıktılar. Altından kılgın hakkıda, vurulat kaçakıda, nasıl öyle saldılar, kattı kara olsun, bayıstatın aldım, etceytasın tavaldılar, kara sulap saldılar. Allah'ın çoğuladı, aydıp geldi yılkının, ak çatırın düşürüp, aydı karay tiktirip, altın kırmızadığın, yergen ıktay kaptırıp, kök çatırın düşürüp, mündü karay tiktirip, müşümle kadığın, yergen ıktay kaptırıp. Hak biz bunu söylediler, atamına çatmadı var, bağına tayyuy, koydumun kılım deyip. Allah'ın çoğuladı, günaydanı pürkeleyip, gündün gözü çümkeleyip, ayaydanı pürkeleyip, aydın gözü çümkeleyip, yakanım var cangırlap, öksürüm var mündürleyip, kıvıraldan kırgına, aktori yaktan şırgına, bu şey tavsın bir Gözüne kıldım, şırgın adam değil. Canına olup yorulup, zamana su vuruldu, acı davrandı, dedi kavaklara düştün, yılı adam değil. Семетей бөлүгүнөн 7 мүнөт айтты, 7 мүнөттөн кийин ыкшып ал аксакал кичине жөтөлүп калды. Бул жагынан алганда ошол биз дагы да болсо Сагынбайды толук изилдеп бүтө элек экенбиз. Биз колубузда могул 7 килограмм 800 граммдык Сагынбайдын манасы турат. Ал эми Семетей, эгер ал өзүн Семетей чимин десе, Семетей мындан дагы калың болмокко. Окуяларын аябай Ибраим Абдрахмановдун айтуусунда Сагынбайдын Семетейи өтө керемет эле, өтө укмуш кылып айтат эле деп эскерет да. Анан бул
Сагынбайдын 16-жыл үркүндө барганда ошол жердеги Жусуп Акун апай деген манасчы менен айтышкандыгын тууралуу Жусуп Мамай аксакал дагы айтып берген. Жусуп Мамай аксакалдын айтуусунда ошол 16-жылдын күз мезгилинде, жайдын акыркы күндөрү ошол жактагы манаптар, Кызыл Суудагы манаптар кыргыздар да. Анан биз жактан барган манаптар менен мелдешип, анан ортого бир топ малды коюп, байгеге сайып, кимдин манасчысы мыкты айтат деп, анан экөөнө бир эле тапшырманы экөөнө берген экен. Анан Жусуп Акун апай деген манасчы жөнүндө айта турган болсок, бул чынында Жусуп Мамай аксакал ошол Жусуп Акун апайдан Балбай жазып алып, анан Балбай деген Жусуп Мамайдын эң улуу бир тууган агасы, өзүнөн 27 жаш улуу болгон. Анан ошо 6 жашынан баштап ошол Балбай өзү билимдүү, анан соода менен шугулданган, тарыхка, мына көркөм адабиятка, элдик адабиятка аябай кызыккан адам болгон экен Балбай. Ошол манасчыларды Сагынбай менен Жусуп Акун апайды ошол жазган адам экен да. Анан бул жагынан алганда Жусуп Акун апай бул Тыныбектин окуучусу, кадимки Тыныбек Жапой уулу мына шакирт болуп жүргөн окуучу экен. Анан мындай алганда бизден Тыныбектин окуучулар, шакирттери катары Сагынбай, Тоголок молдону эсептейбиз. Ал эми Кытай тараптан Кызыл Суудан дагы атайын Тыныбекке келип, Тыныбек Жапой уулунда үйүндө 2-3 жыл жүрүп манас үйрөнгөн Кызыл Суулук манасчылардан ошол Жусуп Акун апай менен Эшмат Мамбет Жусуп деген ушул 2 манасчы болгон экен. Бүгүнкү күндө Эшмат Мамбет Жусуптун Семетейи китеп болуп чыккан Кызыл Сууда, Кызыл Суу кыргыз басмасынан. Ал эми манасы бул Кытай тилине которулуп, 60-жылдары жазылып алып Кытай тилине которулуп, Кытай тилиндеги кол жазмасы табылды дагы. Баягы маданий инкылап учурунда, культурный революция дейбиз го, Кытайда өткөн. Ошол жылдары өрттөлүп кеткен экен да кыргызчасы. Анан бүгүн Кызыл Суулук туугандарыбыз муну кытайчасынан кайра кыргызчага которуп, анан чыгарабыз деген аракеттерди жүргүзүп атышат. Ал эми Жусуп Акун апай бул Манас, Семетей, Сейтек деп 3 бөлүк, 3 илтикти айткан чоң манасчы болгон экен. Ал эми Балбай манасчы ошол Жусуп Акун апайдан Манас, Семетей, Сейтек 3 бөлүгүн жазганда Акынбек деген дагы бир ошо манаска кызыккан адам келип анан Балбайга айткан экен, бул Жусуп Мамайдын айтуусу боюнча. Вай, ошо да манасчы болгон 3 эле урпагым билет экен деп, анан кийин сен менден жазгын деп, анан ал ошо кыштоосуна барып алып, ошол Акынбектин үйүндө жатып, кийинки урпактарын, Асылбача, Бекбача, Кененим, Сейит кийинки урпактарын ошол Акынбектен жазып алган экен. Анан ошолордун бардыгын ошол Жусуп Мамайды 6 жашынан баштап агасы жаттаткан экен да. Анан кийин баягы маданий революциянын убагында Жусуп Мамайды дагы желкелеп эл душманы деп, буга дагы кагаздан калпак кийгизип, кагаз калпактын бетине эл душманы деп жазып коюп, анан бир топ азаптарды салып кара жумушка салган экен. Ошол жылдары баягы Балбай чогулткан кол жазмалардын бардыгы өрттөлүп жок болгон экен да. Урматтуу телекөрүүчү, бүгүн ушул мына Акканбек деген кара жүлдүк аксакалдын ошо Сагынбай Орозбаковдун манасынан жаттап үйрөнгөндүгү тууралуу, анан ал кишинин айткан ошол 7 мүнөттүк манасын сиздерге тартууладык. Эми шуну менен бүгүнкү берүүбүз соңуна чыкты. Кийинки көрсөтүүбүздө жолукканга чейин аман туруңуздар.